Salma sarvă, următul telegoriucilor, eferde actual du maiec tu ze eferde, anumen Norus Ablai Falbaram. Ale mi biz bugun, taveri gărsықтарды aldın alu, jana şondele bul bağıtta cezalıp jatkan işler turasında kep kalmakçılız. Ale mi bizden sorunlarımızga cevap ere durcu meymandar menen tanıştırıp ötülü. Nurlan Eraliyev, Özgöçen Kırdaldar Menselliginin Narın Oblustuk Başkarmalığının bölüm başçısı, jana şondele Nursultan Mamıtov, мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Нарын облустук филиалынын менеджери. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Алгач эле сурообуз Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлүнө болсун. Табигый кырсыктар боюнча облуста алдын алуу иштери кандай жүрүп жатат? Сиздер тараптан ошол боюнча айтсаңыз. Саламатсыздар, урматтуу Теңиртоолук туугандар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Өзүңүздөргө маалым болгондой, ушул Нарын облусунун аймагында 400 дөн ашык кооптуу аймактар бар, кооптуу участоктор бар. Баарыбызга белгилүү болгондой, ушу Нарын облусу тоолуу регион болуп, баардык өзгөчө кырдаалдын түрлөрү камтылган. Анын ичинде тактап айтсак, сел каптоолор, суу ташкындары, жээк эрозиялары, айрым жерлерде жер көчкүлөр катталат. Ошондой эле катуу шамал болушу мүмкүн. Деги эле баардык өзгөчө кырдаалдар катталганда, биздин атайын ушу 2024 жылга карата атайын министрликтин атайын алдын алуу жана кесептептерин жоюу планы каралган. Бул план боюнча биз жыл сайын ушу кооптуу аймактарда ушул жердеги кооптуулукту азайтуу максатында ушу каналдарды казуу, жээктерди бекемдөө, андан тышкары ушу сел агындарын коопсуз алып кетүү боюнча алдын алуу иш чараларын аткарабыз. Быйылкы жылга айта кетсем, ушу 2024 жылга карата облус аймагында аталган планга 15 объекти бекитилген. 15 объекти азыркы учурда башталган. Бизге дагы ушу Нарын облусуна техникалар министрлик тарабынан бөлүнүп берип, азыркы учурда ушу Нарын районунун аймагында техникалар ушу кооптуу аймактарда алдын алуу иш чараларын жүргүзүшүдө. Аталган план боюнча баардык райондордо ошондой кооптуу деп аныкталып, атайын биздин мониторинг департаментинин адистери тарабынан корутундулар чыккан. Ошонун негизинде турак жайларды, чарбалык объектилерди, унаа жолдорду, социалдык объектилерди коргоо максатында алдын алуу иш чаралар аткарылууда. Тагыраак токтоло кетсем, ошо жыл башынан бери 15 объекти бекитилген. Анын ичинде ушу Нарын районунун аймагында 5 объекти, Актала районунун аймагында 3 объекти, Атбаш районунун аймагында 2 объекти, Кочкор районунда 3 объекти, анан Жумгал районунда 3 объекти. Булар атайын министрликтин буйругу менен атайын график, план график иштелип чыгып, ошонун негизинде иш чаралар жүргүзүлөт. Аталган иш чаралардын жыйынтыгы менен 400 ашык турак жайлар, 15 ашыгыраак социалдык объектилер, чарбалык жолдор, ички жолдор, ошондой эле айыл чарба аянттары корголот да. Бул 15 объект атайын план менен кирген, анан андан тышкары ушул катталган кырдаалдарга абалдын өзгөргөндүгүнө байланыштуу бул объектилердин саны да көбөйүшү мүмкүн да. Себеби дегенде табигый кырсыктар баарыбызга белгилүү болгондой күттүрбөй келет. Аны алдын ала айтыш кичине кыйыныраак болот да. Мисалы үчүн кээ бир убакта шамал алып кетет, кээ бир убакта сел жүрбөйт деген жерден жаан чачындын көп нормадан ашык жаашынан сел жүрүп кетиши мүмкүн. Ошонун негизинде объектилер кошулуп атат да. Азыр бүгүнкү күнгө карата ушу аба ырайы туруксуз болгондуктан айрым жерлерде кооптуулук чаралып, уже кээ бир объектилер райондордо кошулуп атат да. Ошонун негизинде биз алдын алуу иш чараларын аткарабыз буюрса. Акыркы мезгилде жаандын тынбай жаашы менен канча катталды сел жүрүп мындай кыйроого учурагандар? Акыркы учурда ушу аба ырайы кескин өзгөрүп, жаан чачын айрым аймактарда нормадан ашык болууда. Баардыгыбыз ушу массалык маалыматтардан көрүп жаткандырбыз, ушу башка региондордо, башка областтарда сел агындары катуу катталып атат да, көп катталып атат. Бизде Нарын облусунун аймагында ушу жыл башынан бери бир объектиде ушундай сел жүрүү коркунучу болуп, анын ичинде турак жайларга, унаа каттамдарга коркунуч жаралган. Ошол учурда ушу жергиликтүү бийлик тарабынан, айыл өкмөттөрү тарабынан, ушу биздин министрликтин кызматкерлери тарабынан ыкчам чаралар көрүлүп, материалдык чыгымдар
жок болду да. Бирок аталган объектиде кооптук чара алгандыктан биз ошо эмелеки атайын алдын алуу планына киргизип, буюрса иш чаралар аткарылачак күндөр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы суроолорду берсеңиздер болот. WhatsApp түрүндө биз чалууларды кабыл албайбыз, андыктан экранда жазылып турган номерлерге WhatsApp аркылуу суроолоруңуздарды узата берсеңиздер болот. Ал эми бизге WhatsApp'тан дагы бир суроо келиптир. Өзгөчө органдар министрлигинин өкүлүнө. Бир жолу сен катталган жерден кайра-кайра катталган учурлар да болуп атат. Ошонун алдын алса болбойбу? Биз Куланак айылында сел жүрдү эле, былтыр быйыл дагы ошол эле жерден дагы сел жүрдү дейт. Туура пикирлер болуп атат. Эми бул Куланак айылында ошо биз акыркы 4 жылдан бери ошо кооптуу аймактарды тоодон келген сел агындарды алдын алуу максатында ошо кооптуу аймактарда ошо атайын планга киргизип сел агындарын коопсуз алып өтүү боюнча атайын алдын алуу иш чараларын аткарып келатабыз да. Бирок аталган аймак тоолуу регион болгондуктан баягы биз жазап кеткен сел өтүүчү каналдан кайра эле суу келет да, бирок ошого карабастан биз жыл сайын тазалап келатабыз да. Андан тышкары ошо жыл сайын киргизилген объектилерден дагы башка объектилерди кошумча киргизип, мына бүгүнкү күндө азыркы учурда ошо министрликтин техникалары ушу Куланак айылында иштеп жатат да, 3 объектиде иштерди аткарып атышат. Биздин атайын мониторинг департаменти бар. Ошонун берген ушу айыл өкмөтүнүн жарандык коргоонун комиссиясы тарабынан чыгарылган корутундулар негизинде ушу атайын алдын алуу иш чараларын аткарабыз да. Бирок аба ырайы жаан кээде бир жылга окшошпойт экен. Бир жылы нормадан ашык болсо, бир жылы нормадан көбүрөөк болот экен да. Бул тургуну суроо бергенде ошо бир жылы катталган сел агым өтүүчү каналдан сел катталса, экинчи жылы дагы катталып атат. Бирок аталган объектилерди биз дайыма көзөмөлдөп ушу жарандык коргоонун комиссиясы менен коопсуздандыруу боюнча иштерди аткарып жатабыз. Дагы бир суроо узатайын. Жыл башынан бери жакында эле шамал болуп өттү, чоң шамал Ат Башы жергесинде бир топ кыйроолор болду окшойт. Ошол туурасында башка облустун башка аймактарында да ушундай шамал болуп бир чыгымдарга алып келди. Эмне болду ошол боюнча айтып берсеңиз? Ошо май айынын башында ушу Ат Баш районунда катуу шамал катталды. Шамалдын ылдамдыгы 23 метр секундтан 25, айрым жерлерде андан да көбүрөөк болду. Тилекке каршы ушу Ат Баш районунун аймагында ушу 40 ашык турак жайлардын 4-5 объект, социалдык объектилердин айрым чатырларын алып кеткен. Бул боюнча жеринде жарандык коргоонун комиссиясы, облустук жарандык коргоонун комиссиясы, министрликтин кызматкерлери менен биргеликте жеринде ошо чыгымдарды аныктоо боюнча иш чараларды убагында жүргүзүштү. Шамалдын ылдамдыгы катуу болгондуктан айрым жерлерде ошо адамдардын дагы ден соолугуна зыян болгон учурлар катталды. Анын ичинен ошо 7 адамга ошо ден соолугуна зыян келип, жанагындай бактар кулап, кээде ушу чатырлардын эмеси зыян тийгизген учурлар болду. 4 адам ушу амбулаторлук дарыланууда болуп, 3 ошо стационардык дарылануудан чыгышты, дарыланышты да. Бирок ден соолуктары аз канааттандыраарлык. Мындан тышкары ошо аталган чыгымдарды эсептөө боюнча ошо комиссия иш жүргүздү. Чечилүү комиссиянын жыйынтыгы менен ошо 1 миллиондон ашык чыгымдар учураган. Бул боюнча ошо жарандарга көмөк көрсөтүү боюнча чечилүү иш чаралар жүргүзүлдү убагындачы. Анан азыр кароодо да бул маселечи. Анан шамалдын ылдамдыгы негизи критерийлер боюнча, өзгөчө кырдаалдардын критерийлери боюнча бизде атайын токтом менен бекитилген. Бул боюнча дагы ошо элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, азыр иш чаралар аткарылууда бул боюнча. Ушул суроо эле ууда. Кийинки сурообуз мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун өкүлүнө болсун. Нарын облусу боюнча деги эле камсыздандыруу жагында иштер кандай жүрүп жатат? Жыл сайын үйүн, турак жайын камсыздандыргандардын саны өсүүдөбү? Сурооңузга рахмат. Биринчиден жылдан жылга турак жайлардын камсыздандыргандардын саны өсүүдө десек жаңылышпайм. Мисалы үчүн мисалга эле айтсак, былтыр бир жылда 2023 жылы Нарын облусу боюнча 6219 турак жай камсыздандырган болсок, быйылкы жылдын 5 айында 3384 турак жай камсыздандырдык. Бул башкача айтканда, бул былтыр бир жылда кылган турак жайдын быйыл жарымын 5 айдын ичинде кылдык десем туура болот. Андан сырткары
Бұл тұрақ жайын елемес, азыр күчірді бағы өзінің чарбалық құрылыштарын, хозпастройке деп қолсы, шол чарбалық құрылыштарын қамыстандырамын деген, ұналарын қамыстандырамын деген жарандар ұста көйуді. Учурда эми багы мурдагы жылдарга салыштырмалуу элдин камсыздандыруу болгон көз карашы түшүнүгү өстү десем жаңылышпайм. Себептен эле мына камсыздандыруу уюмунун ачылганына быйыл 8-нчи жыл. 8 жылдан бери багы алгылыктуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүн натыйжасында азыр облуста жылдан жылга күн санап ошол турак жай камсыздандыргандардын саны өсүүдө. Биздин айрым көрүүчүлөр дагы маалымат жетпеши мүмкүн. Азыркы тапта турак жайды камсыздырган канча каражат кетет? Ошол туурасында анан кан эгер бир баа жабыркаса кандай болуп төлөнүп берет ошол туурасында айтып берсеңиз. Турак жайды камсыздандыруу бул айыл жергеси жана шаар жергеси деп экиге бөлүнөт. Бул шаар жергесиндеги тургундар 1200 сомго камсыздандырат бир жылга. Кепилдик суммасы 1 000 000 сомго чейин деп каралган. Ал эми айыл жериндеги тургундар турак жайын 600 сомго камсыздандырса болот бир жылга, аныкы 500 000 сом деп каралган айыл жериники. Эми бул менин оюмча тарифтер баягы салыштырмалуу ылдый эле, баягы мен ойлойм жарандардын чөнтөгүнө деле өтө оор келбейт бир жылга 600 сом, бирок кепилдик суммасы 500 000 сомго чейин. Ал жерде баягы турак жайдын чоңдугу же кичинеси же эмне максат, эмне материалдан салынган, кайсы жылы салынган деген критерийлер каралбайт ал жерде. Мисалы баягы бизге ушундай суроолор болуп калат, фундаментимди таштан эле түптөдүм эле же дубалым баягы топурак сокмодон эле салынган жарайбы. Бул баягы турак жайды камсыздандыруу бул мамлекеттин социалдык проектиси да. Бул ошол жерде жарандарга убагында жардам берүү. Баягы өзүнүн ар бир үй бүлөнүн бюджетин баягы ошо өзгөчө кырдаалдардан коргоо десем туура болот да, баягы айттырбай келген кырсыктардан. Анан бул жерде ошондой критерий, андай критерий карабайт. Бир гана ошол эгер камсыздандыруучу турак жай соттун чечими менен камакта турган болсо камсыздандырууга жатпайт. Жанагындай кооптуу аймакта жайгашкан деп ошол аймактан башка аймакка көчүрөбүз деген чечим чыккан жерлер болсо ал жерлер камсыздандырылбайт. Жана авариялык абалда деген өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн чечими болгон турак жайлар камсыздандырууга жатпайт. Калган турак жайлар камсыздандырууга болот. Дагы бир нерсе өз максатына пайдаланылбаган турак жайлар деген бар. Мисалы үчүн өзүнүн техникалык паспортунда турак жай деп жазылган, бирок ал өз максатын өзгөртүп же бир жеке менчик компанияларга офис катары же дүкөн катары пайдаланып кеткен жагдайлар бар, ошолор баягы турак жай катары камсыздандырууга болбойт. Эгер үйдүн чатыры бүлкөтө турган болсо толугу менен төлөнүп береби же кандай? Бул жерде дагы ошол төлөп берүүнүн дагы токтом менен бекитилген критерийлери бар. Ал жерде ошол келтирилген чыгым төлөнөт. Келтирилген ошондо өзүнүн ар бири мисалы ошол 500 000 сом бөлүнөт. Мынча пайызы пайдубалга, дагы бир канча пайызы дубалына, чатырына, ички жасалгасына, эшик терезесине деп бөлүнөт. Ошол чатырга деп бөлүнгөн пайыздын ошол келтирилген ошондон келтирилген чыгым алынып, ошол сумма төлөнөт. Канча келген болсо. Каталган мисалы катталды дейли, каталгандан тартып канча убакытта төлөнүп берилет? Бизге негизи кырсык катталгандан тартып 15 күндүн ичинде бизге билдирүү бериш керек. Ар кандай жолдор менен, балким телефон аркылуу же кат жүзүндө берип жибереби же өзү келип билдиреби, бизге 15 күндүн ичинде билдирүү бериш керек. Бул негизи башында мыйзам кабыл алынганда 3 күн деп белгиленген. Анан баягы биздин жарандардын шартына карап, мисалы айрым айылдарыбыз биздики облус борборунан өтө эле алыс жерде жайгашкан айылдарыбыз бар, ошолорду эске алуу менен 15 күн деп белгиленген. Биз барып жеринин актыны түзүп өзүбүзгө тиешелүү кызматтарыбызды аткаргандан кийин ошо мыйзамда жазылган 30 календардык күндүн ичинде төлөм жүргүзүлөт. Жакшы. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бул багытта суроолоруңуздарды да узатсаңыздар болот. Экрандагы телефон номерлер аркылуу, WhatsApp аркылуу байланышып суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. WhatsApp'тан дагы бир суроо келиптир. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлү экен. Наристелери жоголду эле, нарды сууга түшүп кетип, ошолор эмне болду, издөө иштери токтотулдубу дейт. Азыркы учурда ушу баарыбызга маалым болгондой, ушу май айынын башынан тартып ушу нарын суунун капыстан ушу эки жаш өспүрүм түшүп кеткен. Андан тышкары Ак Таалар районунда дагы ушу сууга түшүп кетүү фактысы катталып, аякка дагы бир киши түшүп кеткен, ошо менен 3 киши сууга түшүп кеткен. Бирок Ак Таалар районундагы жаран ошо биздин куткаруучулардын жардамы менен ушу суудан денеси алынып чыгарылган, тиешелүү кызматтар өткөрүлүп берилген.
Мындан тышкары эң өкүнүчтүүсү ушу Нарын дарыясынын азыркы күндө агымы жогору болууда. Бүгүнкү күнгө карата ушу 285 метр куб секунд суу агууда. Бул жаан жаан аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу бул көрсөткүч өсүүдө. Ушу 12 майда анан 14 май күндөрү ушу эки жаш бала түшүп кеткен. Алгачкы күндөрү бизде ушу издөөчтөрүндө активный фаза деп коет. Ошол күндөрү биздин бөлүктүн башкармалыктын ушу Нарын шаарынын бөлүгүнүн Актала районунун куткаруучулары жалпысы 100 ашык куткаруучу тартылган издөөчтөрүндө. Мындан тышкары ушу ички иштер бөлүмүнөн дагы 150 кызматкер жергиликтүү тургундардан ошондой эле ошо жарандардын тааныштарынан биригип ушу активный фазанын ичинде 100 ашык 150 чукул 200 чукул киши тартылып издөө иштерин жүргүзүштү. Азыркы учурга чейин ушу издөө иштери биздин кызматкерлер тарабынан уланууда. Нарын дарыясынын бал кооптуу деп аталган ушу жээктердин баардык жээктерин ушу карап чыгып атышат. Бул кароо иштерине атайын бизге дрондор бар, ошо дрондордун аркылуу өзүбүздүн каражаттары бар, ошо менен кызматкерлер издөө иштерин улантышууда. Бирок азыркы күнгө чейин жыйынтык бере элек да тилекке каршы. Издөө иштерине Актала райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн тартылган ушу активный фазасында ушу Нарын дарыясынын ушу Жалал абад Тогуз Торо райондук өзгөчө кырдаалдарынан да кызматкерлер тартылышкан. Бүгүнкү күнү дагы ушу издөө иштерин жүргүзүштү куткаруучулар. Бирок тилекке каршы жыйынтык бир элек болууда. Негизи эле буга чейин ушу Нарын суунун жээгинде жашаган баягы кооптуу деген жактарда жашаган үйлөргө бир кандайдыр бир эскертүүлөр берилди беле? Ушул жакты мындай тозуңуздар же болбосо бир балдарды караңыздар деген сыяктуу бир мындай эскертүү иштери жүрдү беле? Мындай алдын алуу иш чаралары ушу жарандарга, анын ичинде ушу окуучуларга, ушу Нарын суунун жээгинде жашаган жарандарга биз жыл сайын эле түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келебиз. Бул биздин атайын өкмөттүн токтомунун негизинде дагы ушу ички иштер министрлиги менен ушу жергиликтүү бийлик органдары менен айыл өкмөттөрүнүн кызматкерлери менен биздин кызматкерлер биргеликте атайын графиктин негизинде ушу элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүп келишет да жыл сайын элечи. Жыл башынан бери дагы ошондой түшүндүрүү иштери ушу Нарын суунун жээгинде жашаган турак жайлар жашаган тургундарга, окуучуларга, андан тышкары ушу именно ушу Нарын суунун жээгинде эмес, башка мектептерге чейин барып ушу билим берүү жер борборлоруна чейин барып ушу түшүндүрүү иштерин аткарышкан. Бирок ошого карабастан дагы ушу Нарын суунун жээги баарыбызга белгилүү, ушу шаардын ичин аралап өтөт. Почти жарымынан көбүн жерин баары ачык жайгашкан. Ошондой жанагындай кырсыктар катталууда да тилекке каршы. Мындан тышкары ушу жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте атайын жанагы такталарды уюштурганбыз. Азыркы учурда ушу Нарын суунун жээктеринде, ушу айыл өкмөттөрүндө, Актала районунда, Нарын районунун жээктеринде ушу 70 ашык ушундай кооптуу жерлерге ушу такталарды коюшкан да. Бирок жанагындай ушу кырсыктар катталып калууда да. Бул биздин түшүндүрүү иштерине карабастан дагы ушундай кырсыктар катталып калууда. Рахмат. Кийинки суроо WhatsApp'тан келиптир, камсыздандыруу уюму менен. Турак жайды камсыздандыруу өз эрки менен болуш керекпи дейт. Турак жайды камсыздандыруу бул мыйзамы билдиртүү деп кабыл алынган 2015 жылдын 31 июлунда кабыл алынган 209 мыйзам бар. Турак жайды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу деп. Бул ошол мыйзамды атайт турган эле бир турак жайды камсыздандыруу бул милдеттүү. Дагы бир суроо бар экен сизге. Саламатсыздарбы, мен Нарын шаарынын тургуну Абдулдаев Төлөгөндө ТРТС аймагындагы Нарын дарыясынын жээгинде Чечейбаева көчөсүндө жашайм. 2 жылда камсыздандырылган акчаны кайтарылып берилеби же берилбейби, коопсуздук жерде турабыз деп камсыздандырбай койгон Чоберт Косов дейт. Кооптуу жерде сиз деп камсыздандырбай койгон дейт. Бул боюнча эми баягы кооптуу аймактар МЧСнин өкүлү айтып кеткендей, бул кооптуу аймактар баягы кээде ошол жерден кооптуу аймак деген тизмеден чыгарылып турат же кайра жаңыланып киргизилип турат да. Анан балким бул байкебиздин үйү ошол кооптуу аймакта мурда болбогон
болушу мүмкүн, анан кийин кошулуп калгандар ошол кооптуу аймактын тизмегечи аймагы. Анан мурда төлөнгөн акчасы кайра кайтарылып берилбейт. Себептен эле биз ошол алган акчага ошол үйдү биз 2 жыл биздин эмебизде турду, жоопкерчилигибиздечи. Эгер ошол 2 жыл аралыгында бир табияттын кырсыгы же бир өрт кырсыгы болгон болсо, биз кайра ошол чыгымдын орун толтоочу каражат маселесин төлөп бермекпиз да. А бул камсыздандыруу төлөмү кайра кайтарылбайт. А негизи эле жыл башынан бери сиздер тарабынан канча үйгө чыгымдарды төлөп бериңиз жана канча суммада? Былтыркы жылдан баштап айтсак, былтыр жалпы жөнүнөн 20 объектиге 1 450 000 сом төлөп бергенбиз, анын 16 жеке жарандардын турак жайлары. Бул былтыркы жылдын 12 июнунда Чумал районунун Чайек айылында сел жүргөн 12 турак жай ошол Чайек айылынан болгондордун тизмеси. Бул жерде эң аз сумма алгандары 6 300 сом алган, эң көп сумма алгандар 500 000 сомдон алышкан да. А быйылкы жылга алсак, бир жаран кайрылды жылдын башында. Ат Башы районунун Өзгөрүш айылынан кайрылган үйүнүн чатырынын бир аз жери ошо шамалдын кесепетине жабыркаган, ага 4800 сом төлөнүп берилген. А учурда болсо ошол быйылкы жылдын 10 маянда болгон Ат Башы районунда катуу шамалдын кесепетине жабыркаган 24 турак жайдын документтери, тиешелүү документтери учурда бизде кароодо болуп атат. Жакын арада биз аны төлөп берүү жагын карайбыз. Жакшы, анан чоң шамал катталган учурлар да болуп атат, машиналарды басып калган. Унааларды камсыздандыруу боюнча иштер кандай жүрүп жатат? Унааларды камсыздандыруу боюнча бул былтыркы жылы Нарын облусу боюнча 104 жаран өзүнүн автоунаасын бизден камсыздандырган. Бул автоунааны камсыздандыруунун эки түрү бар. Тактап айтканда, биринчиси автотранспорт каражат ээлеринин жарандык жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу деп, бул милдеттүү. Баягы орусча айтканда ОСАГО деп коет, бул дүйнө жүзүндө кеңири таралган камсыздандыруунун түрү. Бул боюнча былтыр биз 453 унаа камсыздандырылган. Бул жерде бул унаанын өзү эмес, ошол унааны айдаган айдоочунун жоопкерчилиги камсыздандырылат. То есть экинчи, үчүнчү жактардын астында да. А автокаска деген түрү бар. Бул жерде автокаскада унаанын өзү камсыздандырылат. Күтүлбөгөн кырсыктардан, жол кырсыктарынан, табияттын кырсыктарынан, ошол эле өрттөн. Быйылкы жылы ошол эле автокаска түрү менен камсыздандырылган 3 унаага 1 000 000 сомдон ашык акча каражатын төлөп бердик. Жыл башынан бери. Тактап айтсак, мисалы Чумал районунун Миңуш айыл аймагынын тиешелүү кызматтык автоунаага 260 000 сом төлөдүк. Нарын облустук архив башкармалыгынын автоунаасында жол кырсыгынан жабыркап калды эле, ага 100 000 сом төлөдүк. Ошондой эле Кыргыз Кытай биргелешкен Жонжиманик жоопкерчилиги чектелген коому бар, ошонун автоунаасынан 816 000 сом төлөдүк. Жакшы, рахмат. Эки суроого кайрадан эле өзгөчө кырдаалдар мисилегиндей болсун, өкмөлүү болсун. Сиздерде негизи эле шарттар кандай болуп атат? Техникалар ошол эле ар кандай табигый кырсыктарга техникалар жетиштүүбү? Шарттар боюнча айтып берсеңиз. Азыркы учурда биздин материалдык техникалык абалга токтолсок, мындан 2 жыл мурун ушу баардык өрт өчүрүүчү унааларыбыздын баары жаңыртылган. 10 ашык ушу атайын өрт өчүрүүчү КАМАЗ базасында жана ХОВО базасында атайын заманбап өрт өчүрүүчү унаалар менен камсыздап берген биздин министрлик. Мындан тышкары атайын авариялык куткаруу унааларыбыз дагы ар бир райондо жайгашкан, ар бир районго бөлүнүп берилген. Ушу алыскы Миңкуш айылына чейин ушу өрт өчүрүүчү кызмат, өрт өчүрүүчү унаалар менен камсыздалган. Бул өрт өчүрүүчү унаалар азыркы учурда ушу эл аралык деңгээлге жооп берген, ушундай жакшы мобильный болгон, суунун дагы көп өзүнө камтыган унаалар болуп саналат. Анын ичинде баардык каражаттары бар, бүт атайын өрт өчүрүүчү шаймандар болот, ошонун баардык түрлөрү камтылган. Мындан тышкары өзүбүздүн кызматкерлер дагы атайын ушундай өрт өчүрүүчү кийимдер менен каражаттар менен толук түрдө камсыздалган. Бирок ошого карабастан дагы биз ушу жергиликтүү өнүктүрүү фонддор менен райондордун, мындан тышкары Нарын Теңир тоо өнүктүрүү фонду менен да биргеликте иштерди жүргүзүп, атайын жанагындай сууда жүзүүчү лодкаларды алганбыз, моторлуу, мотору жок мотопомпалар менен камсыздаганбыз. Ошондой эле дрондор менен да камсыздалган жана издөө иштерин, куткаруу иштерин жүргүзүүгө. Азыркы учурда шарттарыбыз жакшы, буюрса
кызматкерлердин билим деңгээлдерин өстүрүү боюнча тиешелүү иштерибизди өзүн планга ылайык жүргүзүп келебиз. Өзүбүздүн имараттарды жаңылоо боюнча дагы чечелүү иштер жүргүзүлүп атат. Мына Жумгал районунун өзгөчө кырдаалар бөлүмү 2-3 жыл мурун жаңыланган. Мындан тышкары ошо Кочкор, Атбашы, Актала райондордун бөлүктөрүн жаңылоо боюнча дагы чечелүү иштерди жүргүзүп жатабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой ошо Нарын өзгөчө кырдаалар министрлигинин Нарын облус башкармалыгынын карамагында атайын механизациялаштырылган ПМО деп койчубуз. Ошондой базабыз жок эле. Ушу 4-5 жылдан бери ошол мекеме жок болуп, ушу жанагындай кырсыктар өзгөчө кырдаалар катталганда техникаларды биз Ысык Көлдөн, башка аймактардан алып келип иштерди жүргүзүп келгенбиз. Бул боюнча дагы алгылыктуу иштер жүргүзүлүп, биздин министрликтин колдоосу менен ушу жергиликтүү бийликтин, биздин башкармалыктын жетекчилиги тарабынан чечелүү иштер жүргүзүлүп, ушу аталган мекемени ачуу боюнча атайын проектилер, долбоорлор түзүлүп, иштер жүргүзүлүүдө да 70-80% ушу жумуштар аяктап калды. Ушу жакынкы арада ошо базабыз дагы ачылат деген үмүттө турабыз. Аталган база ачылып калса дагы ушу атайын инженердик техникалар менен жумушчулар менен камсыз болот эле. Жанагындай өзгөчө кырдаалдар катталган учурда ыкчам түрдө чара көрүү, ошолорду алдын алуу иш чараларын биз азыр министрликтен техниканы бөлүп алып келип атсак, ошол эле мекемебиз жасап турмакта. Бул боюнча бир топ иштер жүргүзүлдү чындыгын айтканда. Ушу жакынкы арада ушу ачылып калат деген үмүттөбүз. Алдыда жай мезгил келип атат, күн ысып, ошондо мектеп окуучулары дагы каникулга чыгат, анан сууга түшүү мезгили дагы башталат. Ошол боюнча элге кайрылуу кылсаңыз, эмнелерди эске алыш керек, кандай кооптуу жерлерге барбаш керек, бир ошол боюнча айтып берсеңиз. Туура, жакшы суроо болду. Ушу элге аталган мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушу кайрылып кетет элек. Эң негизги ушу жаш балдарды, өзүңүздүн балдарыңыздарды, ушу жарандар өздөрүн дагы ушу жанагындай кооптуу деп аталган аймактарга, сууга түшүүчү аймактарга баруудан тыюу салса өздөрүнчө. Балдарды жанагындай жаш балдарды кароосуз калтырышпаса, бизде Нарын областынын аймагында сууга түшүүчү деле мындай атайын жайлар жок эсе да, жок да такыр элечи. Анан жаш балдар жанагындай Нарын суунун жай аккан жерлерине барып кетип калышат экен. Чоң Нарын каналы бар, ошого кирип кетишет экен, ошого түшүшөт экен. Ошол учурда тиги ушу ата энелер ушу балдарын мындай тыкыр көзөмөлгө алып карап турушса. Мындан тышкары биз атайын ушу шашылыш эскертүүлөрдү да берип турабыз. Кайсыл убакта жаан жайт, шамалды дагы мына 2-3 саат мурун дагы эскертип атайын смстер келип атат баардык жарандарга чейин. Жаан чачын боюнча ошо боюнча дагы чечелүү иш чараларды алып барып, ошого дагы мындай кайдыгер карабай маани берсеңиздер деп айтар элем. Деги эле табигый кырсыктардын алдын алуу боюнча жарандар дагы өздөрү дагы эмне кылыш керек, ошол туурасында айтып берсеңиз. Балким сел, ошол эле сел, ошол эле шамалда өздөрү дагы алдын алуу кандай иштерди аткарыш керек? Бизде ушу 112 атайын бирдиктүү маалымат кызматы бар. Ушу 112 кызматы баардык региондордон чалса болот да. Андан тышкары биздин башкармалыктын 101 кызматы иштейт. Атайын башкармалыктын ыкчам телефондору бар. Кырсык катталган учурда тез арада ошол убакта билдирип турушса ушу жарандарчы. Эң негизги милдеттерибиздин бири ушу тез арада өз убагында туура так маалыматтарды берип турса бизге да жеңил болот эле да. Андан тышкары аталган 112 кызматы аркылуу чечелүү телефон аркылуу жардам сурабастан телефон аркылуу да консультация дагы алса болот. Биздин кызматкерлер ошо кандай учурлар, кандай иш чараларды кээ бир адамдар билбей калышы мүмкүн. Ошо консультация иштерин дагы сураса ошо кызмат көрсөтүүлөрдү айтып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат да. Анан жеке жарандардын ушу жанагындай азыркы учурда сел агындары ушу арык, кээ бир арыктардын, кээ бир кичине каналдардын эшиктин алдындагы ушундай суу агуучу жерлердин тазаланбагандыгынан улам дагы ушу сел агындары жүрүп кеткен дагы фактылар катталат да. Ошон үчүн ушу ар бир жаран ушу өзүлөрүнүн эшигинин алдындагы арыктарды, каналдарды тазалап койсо дагы ушу кичине болсо да салым болот эле да. Рахмат, чоң рахмат. Кийинки акыркы сурообуз эркин микрофон болсун, камсыздандыруу уюмуна.
ар бир үйдү турачайды камсыздандыруу зарылды ошол боюнча айтыңыз. Учурдан пайдаланып мен Нарын облусунун тургундарына кайрылып кетет элем. Учурдагы акыркы мезгилде жаратылыштын башка жактан климаттын өзгөрүшү байкалып атат. Мурда болуп көрбөгөндөй шамал, болуп көрбөгөндөй сел агымдары жүрүп кетип атат. Жер титирөөлөр болуп атат. Ошондон алдын ала сактанып, ошо турак жайларыңыздарды камсыздандырып кетүүгө чакырат элем. Биздин ар бир айыл өкмөттө райондун борборлорунда, облустун борборунда камсыздандыруу кызматкерлери иш алып барат. Ар бир айылда ошолорго кайрылып, убагында, учурунда камсыздандырып койсо, бул мен ойлойм, бул туура өзүнүн баягы материалдык чыгымдын алдын алуу болот эле жарандарыбызга. Ошол эле ар бир райондун борборунда, райондук администрацияларда ошол биздин камсыздандыруу өкүлдөрүбүз иш алып барат. Ошолорго кайрылса, турак жайларын камсыздандырып берсе болот. Чоң рахмат. Атайын убактыңыздарды бөлүп келип, биздин суроолорубузга жооп бергениңиздерге ыраазычылык айталы. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт дагы даярдыгы келип турганыктан биз коштошкон отурабыз. Биздин суроолорубузга өзгөчө отурда алдар министрлигинин Нарын облустук башкармалыгынын бөлүм башчысы Нурлан Эралиев жана ошондой эле мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Нарын облустук филиалынын менеджери Нурсултан Мамытов багинебиз жооп берди. Кийинки эфирден жолугуп чакты, сак саламатта калыңыздар. Ал эми эфирде мен Нуруз Абылаев алып бардым. Кийинки